Ноокат алмасы ар жылы 500 тонна сыртка экспорттолот. Багбандар ал үчүн алманы сактоо менен алек болушат. Алманы туура терилүүсү да узак мөөнөткө сакталуусун түз таасир этет. Мөмөнү көп убакытка сактоонун дагы башка эрежелери кийинки сюжетте. Абдуали Исраилов бир канча жылдардан бери багбанчылык менен алектенет. Бул жылы 40 тоннадай алманы кампасына сактап жатат. Анын узак мөөнөткө чейин өз калыбын жоготпой туруусу үчүн керектүү камалгалар көрүлгөн. Бир жагынан суукту, андан кийин күн ысып кеткенде суукту, андан кийин күн сууп кеткенде жылуулукту бир калыпта, бир температурада сактоого өтө шарт түзүү зарыл. Багбандын айтымында бул бөлмө муздаткычтан өтө деле айырмаланбайт. Кампа -2 градустан 0 градуска чейинки температурада турат. Алманын жакшы сакталышы үчүн аны үзүп жатканда эле кылдаттык менен мамиле жасашыбыз керек экен. Эгерде бул сыяктуу болуп, алманын сабагы дарагында калып кете турган болсо, мунун сактоо мөөнөтү өтө төмөн болот экен. Бул сыяктуу кылып сабагы менен үзүп ала турган болсок, буларды көп мөөнөткө чейин сактоого болот. Экинчи дагы бир бунун терс таасири, эгерде мына ушул үзүлгөн алманын пыгы алманын өзүндө калып кала турган болсо, алма дарактын ошол жерден уйкучу бүчүрлөрү уктап, кышка кам көрүүсү, суукка чыдамдуулугу азайып калат. Короо сарайлардын сөзсүз түрдө дезинфекция болуусу дагы өбөлгөтүдө сакталуу мөөнөтүнөчү. Эгерде короо сарайлары мурда көп жылдан бери алма сакталып ошол жерде чириктер болсо, алардын споралары бар боло турган болсо, ал бир айдын ичинде чирип калуу ыктымалы бар. Ал эми бул болсо, бул жерден эч кандай неме жок. Мындайча айтканда жабыркоо жок. Бул калаган мөөнөткө чейин белгилүү бир температурада сактаса көпкө чыдайт. Бүгүнкү күnkү базардын талабына ылайык холодильниктен деле ушул ыкма менен сактоо өтө жакшы деп ойлойм. Себеби холодильникте кичине гана влажность болбосо, кайсы бир ыкмалар бузула турган болсо, ошол алма базарга чыкканда гүлдөп, товардык видин жоготууга дуушар болууда. Ал эми мына ушул атайын көрүп турасыздар. Өзүңүздөр көргөндөй ушул эрежеде сактала турган болсо, бул мен ойлойм холодильниктен эч кандай айырмасы жок. Бөлмө суук, атайын определенный температура сакталып турат. Багбандар алманы үзүүнүн мезгилин да сөзсүз түрдө эске алуусу зарыл. Бул да мөмөнүн узак сакталышын шарттайт. Андан кийин алардын сакталуу мөөнөтү өтө жакшырат. Бул мындайча айтканда көлөмүнүн чоңдугу, базар өтүмдүүлүгү жакшыргандан кийин бунун сактоо мөөнөтү өзүнүн убагында үзүп алуу. Кесип көргөндө уругу карардыбы, демек терүүгө жарамдуу. Өңү кызаргандан кийин бул базарга жарамдуу дегени билдирет. Ошол мезгилден баштап терсе, мисалы биздин айылда эми гүлдөгөндөн баштап 5 айдын жүзүндө ошол акпалга келет. Ноокат алмасын сыртка экспорттоо боюнча 4 мамлекет менен келишим түзүлгөн. Багбандарга азыр Казакстандын гана шарттары туура келип жатат. Ажина Досумбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак.